Түз эфирде Ала Толаев программасын көріп жатасыз. Студияда Амантур Төрөбаев. Саламатсыз бе? Қызыл кітепке кірген жануарларға аңлауға айыппұл көбейтілді. Маалымат қылайық, браконьер туралы маалымат берген адам өндірілген соманың 50% алады. Ошондой эле маалыматты ачык жана жашыруун түрдө берсе болот. Жашыруун маалымат бергендердин купуялуулугу сыр болуп сакталары белгиленет. Кадырман көрүүчү, мыйзамсыз аңчылык кылуу айыппулдар тууралуу кеп кылабыз. Бул үчүн Жаратылыш ресурстары министрлигинин экологиялык техникалык көзөмөлү кызматынын директорунун орун басары Бекжан Султангазиевди чакырганбыз. Бекжан Аламбетович, саламатсызбы? Кутмандуу күнүңүз менен студиябызга кош келиңиз. Мына кызыл китепке кирген ушул жаныбарларды аткандарга айыппул көбөйтүлдү. Бул коомчулук тарабынан жакшы кабыл алынды. Кээ бирөө 1 миллион тегерек болсо, азыркы учурда 2 миллион болуп көбөйтүлдү. Негизи эле бул мыйзамда эмнелер каралган, эмнелер алым салынды, ушулар өзгөрүлгөн тууралуу кеңири маалымат берсеңиз. Рахмат. Өзүңүздөргө белгилүү болгондой, үстү-үстө жылдын 12 июлунда Кыргыз Республикасынын Министрлер Кабинетинин токтому чыккан номер 384. Ага ылайык ушул өзүңүз белгилегендей биз жаныбарларга, өсүмдүктөргө аяр мамиле кылышыбыз зарыл деп белгиленген. Ошол максатта Кызыл китепке кирген биздин жаныбарларды, жапайы жаныбарларды коргоо максатында айыппулдар, доолор көлөмү өстү. Айта кетсем, бул Илбириске мурда 1,5 миллион сом салынган болсо, азыр бүгүнкү күнү 2 миллион сом салынат. Ошондой эле кулжа, аркар, күрөң аюу, бугу, марал, жейрендерге мурда миллион сом болгон болсо, бүгүнкү күнү 1,5 миллион сом салынат. Ошону менен бирге эле текеге мурда миллион сом болгон болсо, 100 миң сом болгон болсо текелерге, бүгүнкү күнү 300 миң сом. Ал эми эликке 50 миң сом болсо, бүгүнкү күнү 100 миң сом салынат. Ошол багытта бүгүнкү күнү бизде инспекторлор жерлеринде ыкчам иштерин жүргүзүп атат. Жогоруда өзүңүздөр белгилегендей, бизге ушундай фактылар аныкталып аткан болгон болсо, көрүнүштөр бар болгон болсо, бизге жарандарыбыз кайрылып, жашыруун же болбосо ачык түрдө кайрылып, ошол фактыларды аныктаганга жардам берген болсо, жогорудагы аталган суммалардын 50%-ын алууга мүмкүнчүлүк барат. Бул эми баягы ошол браконьерлерге катуу күрөштүн алкагында жүрүп атат. Элибизди, ушу жарандарыбызды, жарандык коомду шыктандыруу максатында. Баягы жаратылышка аяр мамиле кылуу максатында десек болот, Туура айтасыз. Андан сырткары ошондой эле өсүмдүктөр дүйнөсүнө дагы көп көңүл бурулуп атат. Үстү-үстө жылдын 4 июлунда Министрлер Кабинетинин 354 токтому чыккан. Ага ылайык ошол өсүмдүктөрдү жанагы жыйноо, иштетүү максатында атайын таксалар бар. Ал таксалар дагы көбөйтүлүп атат. Эң азы мурда мисалы 1 сом болсо килограммы 0,60 тыйын болгон болсо, бүгүнкү күнү 3 эсе, 4 эсе, кээ бирине 10 эсе көбөйтүлүп атат. Ошого ылайык бул бизде мамлекетибизге дагы акча финансы каражаттарын түшүшүнө, көбүрөөк өндүрүшүнө жардам берет. Ошону менен бирге эле бизде бул өсүмдүктөр дүйнөсүн коргоого дагы чоң өбөлгө болот. Ал менен бирге эле ушул быйылкы жылы Министрлер Кабинетинин 28 майда 270 токтому менен ушул өсүмдүктөр дүйнөсүндө атайын арнебия, макротомия, ясенис, аканит, афлатун өсүмдүктөрүнө иштетүүгө, терүүгө, жыйноого 3 жылга мораторий жарыяланды. Бул мораторийдин алкагында бүгүнкү күнү ошол рейдтер жүрүп атат. Өзүңүздөргө деле маалым болсо керек, ушул кече жакында эле Чүй областынан улуттук коопсуздук кызматы менен биргеликте атайын ыкчам иштердин алкагында ушул 5000 килограммга жакын өсүмдүктөрдүн тамырлары табылды. Ушундай эле көрүнүштөр Талас областынан дагы 2000 килограммга жакын кече жакында биздин инспекторлор, биздин кызматтын инспекторлору аныктады. Ошондой эле Жалал Абад областынан 250 килограмм аныкталды. Бүгүнкү күндө дагы жерлерде республиканын баардык аймактарында атайын рейдтик иштер чаралары жүрүп жатат.
ошого биз учурдан пайдаланып биздин экоактивисттерге жарандарыбызга кайрылып кетмекчибиз. Бул экология биздин турмушубузда өтө чоң ролду ойнойт. Бул жаратылышты бир гана жаратылыш ресурстары министрлиги эмес, жалпылап баарыбыз коргошубуз керек. Ар бир жаран милдеттүү түрдө салым кошушу зарыл. Анткени болсо бул экологияны сактоо менен биз баягы кооз жерлерибизди, ошол эле жаныбарлар, өсүмдүктөр дүйнөсүн сактаганга чоң өбөлгү болот деген ишеничтебиз. Сөзсүз түрдө туура айтасыз. Андан сырткары мен жанагы жогоруда айтып кеткен суммалардын баардыгы эле бул доо да. Ордун толтурууга атайын багытталган суммалар. Ал эми мыйзам бузуу үчүн дагы атайын чаралар көрүлөт. Кыргыз Республикасынын укук бузуулар жөнүндө кодексинде мисалы балык улоого эң аз дегенде 1000 сом. Эгер эрежелерди бузган болсо 1000 сом салынат. Андан кийин 5500 сом, 7500 сом айыппулдар салынат бүгүнкү күндө. Андан тышкары ушул айыппулдар баягы бүгүнкү күндө инфляцияга жараша, экономикасынын өнүккөнүнө жараша, анан бул өсүмдүктөр, жаныбарлар дүйнөсүн коргоо максатында ушул айыппулдарды да көтөрүү максатында биз министрликтен атайын ошол укук бузуулар жөнүндө кодекске өзгөртүүлөр иштелип чыгып, жогорку кеңешке киргизилген. Биринчи окуудан өттү буюрса. Эми сентябрда депутаттарыбыз чыгып буюрса колдоп берип, президентибиз колдоп берип, бул мыйзам дагы ишке ашып калса, айыппулдар бир нече эсе дагы көбөйөт. Эң азы 3 эсе көбөйөт. Мекжан Алмамбетович, төмөндө мораторийлар, мыйзамдар тууралуу айта кеттиңиз. Негизи эле жай жерлерде ушул инспекторлор иш алпаруусу кандай жүрөт? Негизи мыйзам бузуу аныкталган болсо, ошол эле бир жаран телефон чалуу аркылуу билдирип, өзүнүн фактылары бар боло турган болсо, өсүмдүктөр болобу, ушул жаныбарларды атуу болобу, негизи эле? Туура айтасыз. Бул боюнча атайын биздин инспекторлор бар, министрликке караштуу эгерлер, ахатабеттер бар. Эгерде бир чалуулар, маалымат түшкөн болсо оперативдүү, биз дароо жакынкы жайгашкан инспекторлорго маалымат беребиз. Бардык жерлерде атайын шаймандар менен камсыз болушкан. Дароо чыгып, күнбү, түнбү 24 саат реакция кылабыз биз. Жеринен барып биринчи аныктайбыз мыйзам бузуу фактыларын. Анан ошол баягы ошол жаныбар болобу же өсүмдүктөрдүн дүйнөсү болобу, баардыгын изоляция кылабыз, алабыз. Алып атайын экспертизага беребиз. Атайын сактоочу жайларга сактайбыз. Экспертизалардан корутундуларды алып туруп, укук коргоо органдарына өткөрүп беребиз. Ошондой эле фактылар менен мен айта кетсем, 2024-жылдын биринчи жарым жылдыгында, 6 айлыгында өсүмдүктөр дүйнөсү боюнча 195 мыйзам бузуу фактылары аныкталган. Ага ылайык 3.826.000 сом штраф айыппулдар салынган. Ал эми жаныбарлар дүйнөсү боюнча 119 фактысы аныкталып, 1.616.000 сом салынган. Бул боюнча эгерде эми могул айыппулдар көбөйүп калса, буюрса, мыйзамдар кодексибиз кабыл алынып калса, бул көрүнүштөр дагы көбөйөт да, цифралар өсүшү мүмкүн. Жарандарыбыз жанагындай шыктанып, ушул кайдыгер карабай бизге убагында маалыматтарды берип турса, оперативдүү иштерди биз тез жүргүзүп турсак, бул айыппулдар дагы көбөйүшү мүмкүн. Ошондой эле биз азыр эми браконьерлер аябай бүгүнкү күнү жабдыктар менен, жаңы баягы современный дейбизби, жабдыктар заманбап жабдыктар менен камсыздалган. Мисалы рация менен, дрондор менен биз кайсыл жакта жүрсөк, дароо билип, качып кеткен амалдарын кылышат. Же болбосо бири-бирин баягы маалымдуулук жогору десек болот, Туура. Жанагындай өздөрүнүн WhatsApp группалары бар, аларга жазышат. Биз дагы ошолордон калбай атайын дрондорду алып атабыз бүгүнкү күнү. Рацияларды дагы алып атабыз. Ушундай браконьерлик менен күрөшүү максатында техникалык базаны чыңдоонун үстүндө иштеп атабыз. Ошол эле учурда браконьерлерди, ушул аңылап жаткан адамдарды кармоо учурунда кээ бир мисалы инспекторлор ар кандай окуяларга туш болуп калышы мүмкүн. Аларга дагы өзүнчө бир шарттар түзүлүшү керек го дейм. Сөзсүз түрдө. Биз мисалы ушул жылы башында, өткөн жылы
ысык көлүбүздө токтогул суу сактагычында ошол браконьерлерге каршы иш чара жүргүзүп аткан кезибизде бизге кол салуу болгон биздин кызматкерлерге. Кээ бир баягы браконьерлер бешилик менен саюу фактылар болгон, эми тап берип мындай жоксо баягы такай куралчан жүрөт эмеспи? Мүмкүн ок атуу мүмкүнчүлүгү да бар. Туура айтасыз. Ошолорго биз туруштук берүү максатында бүгүнкү күнү ушул өзүбүздүн инспекторлордун коопсуздугун атайын камсыз кылуу үчүн Кыргыз Республикасынын министрлер кабинетинин токтому менен атайын бирдиктүү кийим кийүүгө уруксат алганбыз. Өзүбүздүн баягы бирдиктүү кийими болот. Ал жерде бүт баягы коопсуздукту камсыз кылуу шаймандары болот ал жерде. Жанагындай анткени жөнөкөй жанандардан айырмаланып туруусу зарыл да. Сөзсүз түрдө. Анан ошол кайыктарыбызды, анан техникалык базабызды, автомобилдерди да ошол баягы азыркы заманбап жабдыктар менен камсыз болгон техникаларды алуунун үстүндө бүгүнкү күнү иштеп атабыз. Анткени болсо буга чейинки техникалар, каражаттар эскирди десек болот. Анткени төмөндө сиз айтып өткөндөй баардыгы санарип доорудап атабыз, санариптешип атат. Жаңы ушул рацияларды үн алгылар менен иштеп атышат дегендей. Мындан тышкары мыйзамдарда төмөндө ушул мораторий жөнүндө айтып калдык. Дагы кандай ушул өзгөртүүлөр киргизилди мыйзамдарга мораторийгечи? Төмөндө ушул 5 өсүмдүктүн түрү жөнүндө маалымат бере кеттиңиз. Эми дагы кандай негизи эле кандай жолдор менен ушул мыйзамсыз алып чыгып кетип атышат чет өлкөлөргө? Бул мыйзамсыз алып кетүү жолдорун биз дагы аныктап атабыз. Мисалы жерлерде көбүнчөсү баягы фарм компаниялар уюштурушат бул иштерди. Чет өлкөдө ошол фарм компаниялар менен договор түзүп алып кетүү фактылары боюнча улуттук коопсуздук кызматы менен бүгүнкү күнү дыкат иштерди жүргүзүп атабыз. Маалыматтарды баягы убагында реакция кылып, убагында бири-бирибизге жеткирип, анан күн-түн 24 саат биз атайын ошол бизге дагы келген маалыматтарга ылайык жанагындай кампаларга, атайын топтоочу базаларына күзөттү уюштуруп атабыз. Күзөт менен атайын балдар баягы күн-түн атайын режим менен күзөт кылып маалыматтарды мөөнөттө туруп атышат. Андан сырткары Ички иштер министрлиги менен дагы биз иш план иштеп чыктык. Азыр бекитүү алдында турабыз. Себеп дегенде аларда дагы маалыматты баягы тез алуу, тез реакция кылуу жөндөмдөрү өтө күчтүү. Ошон үчүн биз көбүнчө бул укук коргоо органдары менен тыгыз иш алып барып, ушул браконьерлердин бир ооздуктайбыз деген максатта иштер жүрүп атат. Андан сырткары биз укуктук базабызды чыңдоо үчүн жакында эле ушул бул эл аралык донорлор менен дагы иштөөнүн атайын биздин жетекчиликтин тапшырмасы менен баштаганбыз. Башка мамлекеттерде ушул браконьерлер менен күрөшүү кандай болот? Биз баягы багытты бир гана браконьерлер менен күрөшүү эмес, элдерге түшүндүрүү, ушул элдердин баягы экологиябыз канчалык бийик турат бизге, канчалык баалуу, ошол маалыматтарды жеткирүү максатында окуу жайларда мектептен баштап жогорку окуу жайларга чейин атайын лекцияларды окуп атабыз. Тегерек столдорду өткөрүп атабыз. Бизде бир жылда бир жолу мурда ачык эшик уюштурган болсок, быйылкы жылы бир жылда 4 жолу ачык эшик уюштурулат, ар бир квартал сайын. Атайын брошюраларды чыгарып, ушул элибизди дагы баягы мыйзамсыз иштерби барбоо үчүн толук маалыматтарды жеткирүү максатында. Ошол менен бирге эле бул мисалы такыр эле тыюу салып, дары чөптөрдү дагы казганга иштеткенге такыр эле тыюу салып коюудан биз деле каршыбыз. Мисалы кээ бир чөптөр бар биздин элибизге, башка жарандарга керектүү болгон дары дармек жасай турган. Аларга бүгүнкү күнү уруксат бар. Биздин министрликке кайрылышса, атайын мамлекетибиз бекитип берген баалар бар.
атайын ошого бааларын төлөп, уруксат кагаздарын алып, лицензияларын алып, ошол жергиликтүү бийликтерден келишим түзүп, жерлерди ижарага алып, анан кийин иштерин жүргүзсө болот. Ал эми ошол учурда төмөндө айтып калдыңыз рейдтер деп. Негизи эле рейд маселесинде республикабызда көптөгөн курал жарактарды саткан ушул атайын дүкөндөр бар. Алар менен дагы чогуу иштеши болобу? Кээ бир ушул браконьерлер, жогосо жөн эле кызыккан сүйүүчүлөр десек болот, жөн эле байкабай ушундай кызыл китепке кирген жаныбарларды атып алышы дагы мүмкүн дегендей, алар менен иштешүү кандай жүрүп атат? Туура маселе айттыңыз. Азыр бул ышкы басуучулар менен атайын биз бирге иштешели деп көп меморандумдарды түздүк. Анан бизде атайын кызматта ушундай мүмкүнчүлүк берилген, штаттан тышкары кызматчыларды алуу жөнүндө. Ошол мүмкүнчүлүккө пайдаланып, биз штаттан тышкары бизге иштеп бериңиздер деп аларда сунуштарды келтирип атабыз. Кээ бир ошол активисттерибиз, атайын жарандарыбыз, активдүү жүргөн жарандарыбыз макул болуп, өздөрүнүн макулдугун берип, атайын бир участоктарды бөлүп берип атабыз. Ошол жерлерде биздин колубуз, көзүбүз болуп, убагында маалыматтарды бизге жеткирүүгө жардам берип атат. Ошондой эле бизде баягы штаттык бирдик ченелүү да. Мисалы, бир маалымат түшсө, 2 же 3 же 4 инспекторубуз барышы мүмкүн. Браконьерлер же болбосо ушул мыйзамсыз чөп казып аткандар 20-30 болуп калышы мүмкүн. Ошондой учурларда бизге кошумча жардамга келүүгө атайын макулдугун берген активисттерибиз бар. Баягы контактыларын алып, телефондорун алып, байланышып, дайым бул баягы көмөктөшүү десек болот. Көмөктөшүүгө жол ачылды да. Алар менен дайым көмөктөшүп иш алып барып атабыз. Эң жакшы. Ал эми ушул көмөктөшкөн ушул жарандарга болобу, же жеке жактар болобу, уюмдар дагы өзүнүн кызыкчылыгын билдирип атабы? Биз дагы көмөктөшөлү, сиздер менен чогуу иш алып баралы деп. Сөзсүз түрдө биздин министрибиздин атайын экологиялык активисттер менен жолугушуу графиктери бар. Ал жерде биз атайын бир күндү белгилеп, алдын ала баары менен сүйлөшүп, анан ошол күнү чогулуп баарыбыз кандай көйгөйлөр болуп атат, кандай аларга бизден жардам керек болуп атат, алардан бизге кандай жардам керек болуп атат, кеңири талкуулап, анан протокол түзүп, ошол жыйындын жыйынтыгы менен чечимдер кабыл алынат. Мисалы, былтыркы жылы май, апрель айларында өткөн, андан кийин күз айында өттү. Мына быйылкы жылы дагы мартта бир жолуктук, апрелде бир жолугушуу өткөрдүк. Ошол жерден кеңири талкуулар болот. Мисалы, кайсыл өсүмдүктөр, ошол менен эле бирге биз илимпоз адамдарыбыз менен дагы көп кеңешмелерди өткөрүп, кайсыл биздеги баягы жаныбарлар дүйнөсүнөн болобу, өсүмдүктөр дүйнөсүнөн болобу, кайсыл түрлөрү азайып баратат, кайсыга көңүл бурушубуз керек, жанагы уруксат кагаздарды кайсыларга көп бербешибиз керек, кайсыларга көп беришибиз керек. Ошондой бир максаттуу иштерди да жүргүзүп атабыз. Мисалга ала кетсек, кече жакында эле бизде Чүй областынын бул Чүй районуна караштуу Кегети жайлоосунда карагайлардын ооруга чалдыкканы боюнча атайын активисттер кайрылышкан бизге. Ошол жерде илимий изилдөө иштерин жүргүзүү боюнча бүгүнкү күнү иш чаралардын планын түзүп баштадык. Ал жерде карагайлар ооруга чалдыгып, көпчүлүгү куурап бараткан абалда болуп калганда, ошол учурду эми биз дароо баягы реакция кылып, алдын алып, жана башка жерлерге жайылып кетпейбиз, алдын алуу иштерин жүргүзүп атабыз да. Бекжан Алмамбетович, эфирибиз убактыбыз бүтөрүнө 2 минуттай убакыт калыптыр. Ошол эле учурда бул баягы мыйзамсыз жер казуу дейли, экологияга зыян келтирип аткан болсо, эрозияга учуратып, аларга кандай жазалар каралган, кандай айыппулдар бар, ушулар тууралуу дагы айта кетсеңиз. Туура айтасыз. Бул экологиябыз баарыбыз үчүн өтө маанилүү. Ошон үчүн биз өтө буга мамлекет тараптан дагы маани берилет. Жер казынасын иштетүүдө кандай гана жараныбыз болбосун, чет өлкөлүк жаран болбосун, биздин өзүбүздүн
Кыргыз Республикасынын мыйзамдарын, талаптарын аткарууга зарыл. Эгерде мындай аткарбай, ага кош көңүл мамиле кыла турган болсо, айып пулдардын көлөмү 7,5 миң сомдон 55 миң сомго чейин айып пулдар салынат. Бул ар бир мыйзам бузууга, мисалы бир кен байлыгында 50 мыйзам бузуу болсо 50 жолу айып пулга чыгылат. Андан сырткары экологиянын ордун толтуруу деп коет, бул доо деп коебуз. Анын өзүнүн өлчөмдөрү бар, жер кыртышына байланыштуу, жердин өзүнүн багытына байланыштуу, бак дарактардын өсүмдүктөрдүн өздөрүнүн баасына жараша атайын айып пулдар салынат. Бул боюнча 2024 жылдын 1,5 жылдыгында биздин министрлик тараптан 12,301 миң сом салынып, 8,512 миң сом өндүрүлгөн. Ал эми доолор экологияга келтирген зыяндар боюнча 28,804 миң сом салынып, 12,455 миң сом коюлду. Бул мындан сырткары биз укук коргоо органдары менен дагы тыгыз иштешип, өткөн жылы 500 миңге жакын, 500 миллион сомго жакын биз айып доолорду койдук. А быйылкы жылы жарым жылдыкта 200 миллионго жакындап калды. Тактап айтсам 100 миллион 790 миң сом биз айып пулдарды койдук, доолорду эсептеп бердик. Ошол менен эле бул жоопкерчиликтер аябай күчөтүлгөн. Биз жарандырга кайрылып кетебиз. Эгерде кайсыл жерде кен байлыктарды иштетип аткан, казып аткандар болсо, дароо бизге байланышса, биз жеринен барып, иштерди алып барып, жыйынтыгы менен маалымат беребиз. Ошол эле учурда жарандар сиздерге кандай жолдор аркылуу кайрылса болот? Туура, биздин түз байланыш WhatsApp'тагы, түз байланыштагы номерибиз бар: 990 44 77 12. Ал эми шаардык телефонубуз 0312 54 05 76. Ушул телефондорго Жоксо WhatsApp номерге ушул фото, видео фиксация жөнөтсө, сиздер дароо ушул чара көрөсүздөр деген үмүттөбүз. Бекжан Алмамбетов, сизге чоң ыраазычылык билдиребиз. Эфирибизге келип, ушул жаратылышты коргоо, мыйзамсыз аңчылык кылуу, аны негизи эле мораторий тууралуу кеңири маалымат бергениңизге, ишиңизге ийгиликтерди каалайбыз. Бар болуңуз. Рахмат. Ардактуу телекөрүүчү, Ала Тоо Лайв программасында Жаратылыш ресурстары министрлигинин экологиялык техникалык көзөмөл кызматынын директорунун орун басары Бекжан Султангазиев менен маектештик. Ала Тоо 24 каналынан алыстабаңыз.